Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университети эл аралык алаканы түзүүдө жана өнүктүрүүдө алгылыктуу иштерди жасап келет. Ушул иш чаранын алкагында улуттук университетке Түркиянын ТРТ телекомпаниясынын медиа билим берүү башкармасынын координатору Нуртен Эрден айым, ТИКанын программдык координатору Али Муслу мырза баштаган коноктор келишти. Merhaba. Саламатсыздарбы! Бүгүн Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин журналистика факультети менен Түрк координация агенттиги уюштурулган жолугушууда болдум. Жолугушууда журналистика факультетинин декандары жана бөлүм башчылары менен жолугуштук. Баарлашуу абдан жакшы деңгээлде өттү жана окуучулардын, студенттердин иштөө шарттары менен тереңирээк тааныштым. Университетиңиздер абдан жакты, абдан жакшы деңгээлде иштеп жаткандыгы тууралуу маалымат ала билдим. Келечекте чогуу биргеликте иш алып барабыз деген терең ниетим бар. Журналистика факультетинин жалпы жамааты, окуу процесси жана түзүмү менен таанышкан коноктор кийинки иш чараларды талкуулап, тажрыйба менен алмашууга жетишти. Нуртен Эрден айымдын айтуусунда, Кыргыз улуттук университети жогорку окуу жайлардын флагманы катары абройлуу экенин белгилеп, журналистика факультетинин жалпы жамаатына ийгилик каалады.